ар бир адам бул жашоодон кетет. Биздин сыймыктаган жасаган иштерибиз бар. Аллахым колдосун. Аман эсен бололу. Жашообуз жөнөкөй эмес, татаал. Анын айынан кээде адамгерчиликке маани бере албай келебиз. Улуу ата бабаларыбыздан көп мурас калган. Бирок негизги мурастардын мен белгилеп кетким келет. Чоң бир мурас бул айкөлдүк, урматтуу элим. Ушунун негизинде мен кээ бирлериңерди ушул жерде катышып атканбы, же сыртта бул съездге келе албай калгандардыбы, же парчалаш эмес, тилектеш эмес, оппонент кишилерди сөзүм менен тарынтып алсам, же ишим менен тарынтып алсам, мен кечирим сурайм, кечирип койгула мен. Ошол эле учурда мага адилетсиз мамиле кылгандарга мен эч бирине капа эмесмин. Мен бардык ошо мени кандай бир капа кылгандар болсо, бардык адамдарды кечирдим. Кечиримдүүлүк бул болсо жашоодун негизгиси. Кечире албаса адам, анда үй бүлөдө таркайт. Анда ата менен баланын ортосунда мамиле да бузулат. Анда мамлекеттин де ташталган чыгат. Кечиримдүүлүк бул улуу ата бабаларыбыздан мурас калган. Кечиримдүүлүктү бардыгыбыз үйрөнө жана иш жүзүнө колдоно билишибиз керек.